Мурас Ордонун ай сайын кирешеси бар болгон ушул квартирный бизнес сатылат. Келип эле, туугандар, кирешеге чыгасыздар. Квартиранттар толук экен. Мектеп, мамлекеттик бала бакча жакын, түзмө түз ээлер менен байланышасыздар. Мурас Ордо Бишкек шаары, 1-Май районуна караштуу болуп калат, туугандар. Лучший объект Мурас Ордодо жайгашкан. Сиздер келүү үчүн Молодая Гвардиядан, туугандар, түндүктү карай келесиздер. Объездной Молодая Гвардия келсе да, түндүктү карай келсеңиздер, Озерныйдын батыш тарабында Мурас Ордо конушу жайгашкан. Сиздер Озерныйга киресиздер, туугандар. Анан батышка өтсөңүздөр, мектеби, мектептен өтсөңүздөр, парк, ФАП, милиция, андан өтсөңүздөр, могу жаңы салынган медресе. Ошол медресенин жанындагы көчөмө кирсеңиздер эле, мынакей, бул жакта сатылуучу объектибиз жайгашкан. Туугандар, бул сатылуучу объекттин көчө тараптан көрүнүшү. Дарек Мурас Ордо, 10-көчө, 131-даректе жайгашкан. 10-көчө менен эле келе бересиздер. Жолдун оң жагында, мынакей, ушул объектти көрө аласыздар. Өтүп кетсеңиздер эле, мынакей, туугандар, чоң мектеп. Бул жагында мамлекеттик бала бакча. Мына караңыздар, жакын экөө тең. Электр энергиясы бар, суусу бар, прожекторлор орнотулган, жолдор деле кенен, кошуналар район. Бишкек шаары, 1-Май районуна караштуу. Корозуна киребиз, туугандар. Бул жерде жалпысынан тогуз квартира, ай сайын жакшы кирешеси, ар биринин өзүнчө счетчиги, сыртында мондай өзүнчө ажаткана, суулары чыгарылган, туугандар. Документ, кызыл китеп, керектүү документтин баары бар, түзмө түз ээлер менен байланыш болот. Дагы эмне маалымат? Азыр сиздерге бирөөсүнүн ички тарабын бир сыйра көргөзөйүн. Киргенде ушундай бир бөлмө, кухнясы, туугандар. Анан оң тарапка кирсеңиздер, ушундай бир бөлмөсү. Тогуз квартира, ар бири ушундай кире бериш бир бөлмө, кийин ушундай бир бөлмө болуп, эки бөлмөдөн турат, туугандар. Анан жалпысынан курулуш, бул объект 4 сотук участокто жайгашкан. Анан дарбазадан киргенде мына машина койгонго деле жай бар экен, туугандар. Баардык квартиралар толук, келсеңиздер эле сразу кирешеге кире бересиздер. Баасы болсо 75 000 доллар сурап атыптыр. Дагы реальный клиенттер менен соодалашабыз, сүйлөшөбүз дейт. Ээсинин номери 0708 13 11 13, 0708 13 11 13. Экинчи номери 0707 484 546. Видеонун башында айткандай, 4 сотук жерде ушул тогуз квартира, ажатканалары полный 4 сотук жерде жайгашкан.